Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат го: "Талабул илми фаридатун аля кулли муслимин ау муслиматин". Мусулман аял болсун, мусулман эркек болсун, илим алуусу ар бир мусулмандын милдети болуп эсептелет, парзы деп пайгамбарыбыз айткан. Ошол парз эмне? Аалым болуусу? Аалым болуусу парз эмес, аалым болуусу парз эмес. Өзү болгон абалда өзүнө тийиштүү болгон маселелерди билүүсү парз болуп эсептелет. Мисалы, мисал дейин, сен соода сатык менен такыр алектенбейсиң, соода сатык деген нерсе сага тийиштүү эмес. Сен бир жерге барасың, сенин белгилүү бир адистигиң бар, ошол адистик боюнча барасың, жумушуңа барасың. Жумушуна саат 8:30дан башталат, 5:30га чейин иштейсиң, кайтасың, бүттү. Соода сатык маселесин, соода сатык, соода, тижарат, соода кандай кылыныш керек, ошол илими сага парз болобу? А сага парз эмес ал. Бирок те Ош базарда, те Дордойдо, түшүнүп атасыздарбы, базарда соода сатык менен алектенген инсандын соода сатыкты шарият боюнча кандай жүргүзүүсү илимин алуу буга парз болуп эсептелет. Ошол сымал, мисалы, балагатка жеткен инсан, анын мойнунда ошол маалда дароо эмне парз болот? Мисалы, беш убакыт намаз парз болот. Ошол беш убакыт намаздын илимин өтө жакшы бул адам алыш керек, анын үстүндө парз болуп эсептелет. Ошол себептен аалымдар ошол илимди, пайгамбарыбыз айтпадыбы: "Талабул илми фаридатун", ошол илим алуусу парз болуп эсептелет. Бул илимди аалымдар илмул хал деп атап коюшкан. Илмул хал. Хал деген сөздүн мааниси абал деген сөз, абалдын илими дейт. Адам баласы кайсы абалда болсо, өзүнө тийиштүү кайсы маселелер бар болсо, ошол маселелердин үстүндө илим алуусу парз болуп эсептелет. Алардан бирөөсү: эртең, бир айдан кийин эмне келет? Орозо айы келет. Орозо айы бизге парзбы? Мисалы, парз. Парз болбогон адамдар да бар, парз болгон адамдар бар. Өткөн жумада айтканбыз. Мисалы, парз болду. Демек, бул орозо илимин бизге алуу эмне болуп эсептелет экен? Парз болуп эсептелет, туугандар. Бирок бул орозо илимин жакшы түшүнүү үчүн биз негизги ошол мукаллафтын, жоопкерчиликтүү болгон, динден жоопкерчиликтүү болгон, бул балагатка жеткен бир инсандын билүүсү зарыл болгон эмнелер, түшүнүктөр, терминдер, сөздөр бар деген сөз.